Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Биз бүгүнкү көрсөтүүбүздү эмгек мамилелери тууралуу жүргүзмөкчүбүз. Өткөн көрсөтүүлөрдө биз эмгек келишимдерин кандай түзүү керек, кандай шарттар болот, ошолор жөнүндө айтып кеттик элек. Ал эми бүгүнкү көрсөтүүдө биз эмгек келишиминин эң негизги бир маселеси бул эмгек убактысы жөнүндө кененирээк токтоло кетсек дегенмин. Биздин эмгек кодексинин 89-беренесинде көрсөтүлгөндөй, бул эмгек убактысы кайсы убакыт, эмне мааниси? Бул бизге келишим менен чектелген убакыттын ичинде биз сөзсүз түрдө өзүбүздүн келишимге ылайык эмгек кызматыбызды өтөшүбүз керек. Мына ушул эмгек кызматын өтөө, эмгек кылуу мөөнөтү биздин эмгек кодексинде так чектелген жана ошого ылайык баардык эмгек берүүчүлөр дагы, эмгектенүүчүлөр дагы ошого мыйзамга баш ийип иш аракеттерин жүргүзүш керек. Аны баардыгыбыз билишибиз керек. Орточо эң туура болгон эмгек мөөнөтү бул жума менен чектелет. Бир жуманын ичинде бул 40 саатты өзүнө камтыйт. Бул мөөнөт жөндөн жөн келип чыккан жок, себеби көптөгөн изилдөөлөр болгон, адамдын эмгекке жарамдуулугу тууралуу, адамдын ден соолугуна зыяны болбосун деп ушундай көптөгөн илимдий изилдөөлөрдүн негизинде ушул 40 саат келип чыккан. 90-беренеде так көрсөтүлгөн 40 саат ар бир адам үчүн бир жуманын ичиндеги чектелген эмгек мөөнөтү. Ошондуктан силер келишим түзүп аткан учурда эмгек берүүчү болосуңарбы, эмгектенүүчү болосуңарбы, ушул 40 саатты тууралап мөөнөттү белгилеп келишимге так көрсөтүп алышыңыздар керек. Себеби кийин мамилеңердин ортосунун бузулушу болбосун үчүн тактык туура. Демек, бул 40 саатты кандай бөлүштүрсө болот? Кээ бир адамдарга 40 саат көбүрөөк болуп эсептелет. Ошон үчүн аларга кыскартылган эмгек мөөнөтү көрсөтүлгөн. Мисалы үчүн 14 жаштан 16 жашка чейин балдарга өзүнчө, 16 жаштан 18 жашка чейинки балдарга, улан кыздарга өзүнчө көрсөтүлгөн. 14 жаштан 16 жашка чейинки балдар бир жумасына 24 сааттан ашык иштебеш керек. Бул чектелген мөөнөт. Анан бул адамдарга башка кошумча эмгектенүү мөөнөттөрү дагы колдонулбайт. Эми 16 жаштан 18 жашка чейинки улан кыздар, булар 36 саат иштеш керек. 36 саат бул 4 саатка нормадан кемирээк иштөөсү зарыл. Буну баардыгы бүт эмгек берүүчүлөрдүн баардыгы сакташ керек. Эгерде кандайдыр бир өзгөрүүлөр болуп же көбүрөөк иштөөгө талап кылынса, келишим түзүлгөн учурда дагы бул туура эмес болуп эсептелет, мыйзамсыз болуп эсептелет. Ошон үчүн бул мөөнөткө каршы болуп, өзүңөрдүн арыздарыңар менен кайрылып, мөөнөттү тактоого мүмкүнчүлүгүңөр бар. Мисалы үчүн өтө оор эмгектин түрлөрү бар. Алар ден соолугубузга зыян нерселер менен же болбосо кандайдыр бир оорундук келтире турган эмгек болот. Бул мындай эмгек өтөгөн учурда дагы эмгек өтөө мөөнөтү бир жуманын ичинде 36 саатка кыскарат. Андан тышкары биздин эмгекке жарамдуулугубуз дагы ар кандай болот. Ошон үчүн эмгекке жарамдуулугу толук эмес адамдар бар. Булар биринчи, экинчи группанын инвалидтери. Булар дагы 36 сааттан бир жумасына ашык иштөөгө бул мыйзам тууралабайт. Себеби анын эң көп убактысы бул 36 саат. Ага чейинки мөөнөттү караштырса болот, бирок андан ашпаш керек. Ошондой эле биздин кээ бир өтө оор же болбосо кандайдыр бир инфекциялык оорулар менен иштеген медициналык кызматкерлерибиз бар, же шахтада иштеген, дагы бир оор кырдаалда иштеген кесиптерибиз бар. Буларды биздин өкмөттүн токтомунда так көрсөтүлүп, ал токтомдун
номерин айта кетейин. Бул 20 ноябрь 12 жылы чыккан номер 185 токтомдо бул кесиптердин тизмеси так көрсөтүлгөн. Ошол тизмеден карап алсаңыздар болот. Демек, ар бир адам жумушка орношуп жаткан учурда биз өткөндө айтканда келишим, эмгек келишимин түзүшүбүз керек. Эмгек келишиминде кайсы учурда түзүп атканыбыз, кайсы жерде түзүп аткандыгыбыз, кайсы кызматка орношуп аткандыгыбыз жана ал кызматтын өтөө мөөнөттөрү кандай экендигин так көрсөтүп гана ошондо гана биз жумушка киришишибиз керек. Себеби биздин жумуш берүүчү менен эмгек берүүчү менен эмгектенүүчүнүн ортосундагы мамиле бул мыйзамдуу түрдө болуш керек жана жазуу жүзүндө болуш керек. Баардык кайрылуулар бири-бири менен мамилелердин баардыгы бул жазуу жүзүндө болот. Жогоруда айтылган токтомдон тышкары 39-8 февраль 2008 жылкы өкмөттүн токтому бар. Мына ушул токтомдо дагы кайсы кесиптин ээлери кыска мөөнөттө эмгектениш керектиги тууралуу көрсөтүлгөн. Эми кээ бир учурларда эмгек берүүчүлөргө толук мөөнөттө 40 саатты бир жумасынын ичинде иштөөнүн кажети жок болгон учурда, эгерде ортоңордо келишип алсаңар, анда ал мөөнөттү кыскартсаңар болот. Ошого жараша маяныңарды тактап 40 саатка чейинки, бирок 40 сааттан ашпаш керек. Бизде белгилүү болгондой эс алуу убактылары бар. Бир жуманын ичинде же бир күн, же 2 күн эс алуу туура. Демек, эгерде биз 6 күндүк же 5 күндүк жумуш жумасын орноштуруп өзүбүздүн келишибизди тактап ала турган болсок, анда ошого жараша сааттарды да бөлүштүрөбүз. Демек, эгерде 5 күндүк жумуш күнү болсо, анда бир күндүн ичинде 8 сааттан ашпаган жумуш иштеш керек. Ал эми 6 күндүк болсо, анда 7 сааттан ашпаган жумуш күнү болот. Биздин эмгек кодексинин 94 беренесинде бизге так көрсөтүлгөн. Анда мындай деп айтылат: 7 саат бир жуманын ичинде 40 саат нормасында болгон учурда ушул 7 сааттан ашпаш керек. 6 сааттык бир күндө жумуш убактысы болгон жерде бир жуманын ичинде 6 сааттан 6 күн болуш керек. Ал эми 36 саат мөөнөтү туураланган адамдар жана жогоруда айтып кеткендер жөнүндө алардыкы ар бир жумада 6 сааттан жогору болбош керек. Эми 24 саат жумасына болгон адамдардыкы күнүнө 4 сааттан ашпаш керек. Бул күнүмдүк норманы өзгөртүүгө болбойт, себеби мыйзам менен чектелген жана биздин ден соолугубуз менен эмгекке жарамдуулугубуздун эсебинен илимий изилдөөлөрдүн жыйынтыгы болуп эсептелет. Ошон үчүн бул өзгөрүүгө жатпайт. Биз, мен жана жогоруда айтып кеттим, ар кандай жаштагы адамдар өзүнүн иштөө мөөнөттөрүн тактап билип алуусу керек. Дагы бир жолу кайталап коеюн, бул 14 жаштан 16 жашка чейинки балдар 5 сааттан бир күндө ашпаш керек. Ал эми 16 жаштан 18 жашка чейин 7 сааттан ашпаш керек. Эгерде балдар кандайдыр бир окууда окуп аткан болсо, анда бир күндө анын иштөө мөөнөтү 14 жаштан 16 жашка чейинки балдардыкы 2,5 сааттан ашпаш керек. Ал эми 16 жаштан 18 жашка чейинкиси 3,5 сааттан ашпаш керек. Анткени баардыгыбызга белгилүү, азыркы учурда балдардын көпчүлүгү кошумча өзүнө маяна иштеп таап, кандайдыр бир кызматтарды өзүнүн убактысына жараша, өзүнүн деңгээлине жараша жана өзүнүн жашына жараша иштерди аткарышат. Демек, ошол иштерди аткарууда, келишим түзүүдө балдарга биз кеңеш беришибиз керек. Балдар өздөрү да азыр көрүп аткан болсо, ошол нормаларды жакшы түшүнүп билиши керек. Эмгектин талабы ар кандай болушу мүмкүн. Кээ бир убактарда кошумча мөөнөт болот да. Кээ бир убактарда күн сайын иштебей, ар кайсы учурда иштеген убакыттар болот. Түнкү иш болот. Түндө иштеген адамдар түнкү убакыт деп бул кечки 22 сааттан таңкы 6 саатка чейинки учур эсептелет. Эми бул
жана көрсөтүлгөн биз күндүзгү нормалардан 1 саат кем болушу керек түнкү убакыттар. Алар мисалы үчүн күндүз 8 саат ушул эле жумушта күндүз 8 саат иштей турган болсо, анда ушул эле жумушту түн ичинде иштей турган болсо, анда 7 саат, 1 саатка кем болгону туура. Бул берененин 97 биздин эмгек кодексинин 97 беренесинде көрсөтүлгөн. Ошол жумушка орношуп аткан жерде ушуну да тактасаңыздар болот. Кээ бир адамдар түнкү жумушка алынбайт. Алар кандай адамдар? Эгерде балдары 3 жашка чейин кичинекей балдары бар болсо, же болбосо эмгек жөндөмдүүлүгү кыскартылган инвалид балдары болсо, буларды жумушка түнкү учурда жумушка тартууга болбойт. Эгерде өздөрүнүн макулдугу болсо гана ошондо түнкү убакытта иштегенге мүмкүнчүлүгү бар. Эми 18 жашка чейин чыга элек өспүрүм балдар, улан кыздар дагы түнкү жумушка иштөөгө тартылбайт. Себеби бул мыйзам менен чектелген, алардын ден соолугуна, жаштыгына байланыштуу түнкү учурдагы ишке орношууга болбойт. Бул биз жогоруда айтып кетип атпайбызбы, жумуш берүүчү менен иштөөчүнүн ортосундагы мамилелердин ар түрдүү болушу мүмкүн. Кээ бир учурда алар жумуш иштеп аткан эмгекчи тарабынан кошумча жумуштар алышы мүмкүн. Эми жашоо шарттары кандай, кээ бирлери көбүрөөк маяна табыш үчүн көп аракет кылышат. Ошол учурда көбүрөөк өзүнүн нормасынан көбүрөөк ишке аракет кылышат. Же болбосо тескерисинче жумуш берүүчүлөр өзүнүн өтүнүчү боюнча, суранычы боюнча жумуш мөөнөтүн узартышы мүмкүн. Эми ушул эки башка түрдөгү нормадан узартылган күндөр болуп эсептелет. Мисалы үчүн, эгер эмгекчи өзүнүн суранычы, өтүнүчү боюнча, же болбосо өзүнүн каалоосу боюнча жумуш күнүн узартып, же болбосо дагы бир кошумча жумуш иштей турган болсо, буну биз по совместительству деп коебуз. Өзүнүн негизги жумушуна карата дагы кошумча иштерди иштейт. Бул по совместительству иштер жумасына 20 сааттан ашпаш керек. Демек, негизги саатка да 4 сааттан күнүнө берилиши, 5 күндүк жумуш мөөнөтү чектелген жерде күнүнө 4 сааттан гана болушу мүмкүн. Андан тышкары бул башка мекемелерге да барып иштеши мүмкүн. Биз азыр байкап жүрөбүз, көпчүлүк учурда, мисалы үчүн медиктер, мугалимдер көпчүлүк учурда ушундай кошумча мөөнөттөрдү алышат, по совместительству деп иштешет, дагы өзүнүн эмгек мөөнөтүн узартышат, өзүнүн ыктыяры менен, каалоосу менен. Эми ошол мекеменин ичинде дагы көбөйүшү мүмкүн, же болбосо башка мекемелерге дагы барып, ошо бирок жалпысынан ушундай мөөнөттөргө туураланыш керек. Ал эми эмгек берүүчүлөр тарабынан узартылган мөөнөттөр болот. Буларды биз сверхурочная работа деп айтабыз. Бул эмгек берүүчү тарабынан, эмгек берүүчүнүн өтүнүчүнөн келип чыккан нерсе сөзсүз түрдө иштөөчүлөрдүн макулдугу болуш керек. Жана ушул сверхурочная работа деген эмгек мөөнөтүнөн тышкары жумуштар үчүн булар дагы кошумча келишим түзүшөт, дагы ошол келишимдерди аткарышат. Кээ бир учурда кандайдыр бир мукташтык пайда болот. Ушул мукташтыктарды биз эсептеп өтөлү. Кайсыл учурда сверхурочный жумуш болушу мүмкүн. Бул биринчиден, бул биздин коргоо муктаждыгынан пайда болгон учурда кандайдыр бир чоң мекемедеги, же болбосо ишканадагы авария болобу, же бир ушундай мукташтык болгон учурда сверхурочный жумуш болушу мүмкүн. Ошондой эле газ, суу, жана үйдү жылуулоо,
электр энергияны таратуу, канализация, транспорт жана байланыш түйүндөрү бузулган, аварияга болгон учурларда иштөөгө мыйзамдуу деп эсептелет. Ошону кошумча мөөнөт иштеши мүмкүн. Утурумдук жумуштар бар. Мисалы үчүн кандайдыр бир механизмдерди оңдоо учурунда дагы мөөнөттөн тышкары иштөөгө туура келип калат. Анткени баштап алган жумушту аякташ керек, ошол ремонтун бүтүрүш керек. Мына ушундай учурларда дагы мөөнөт көрсөтүлгөн, мурун сүйлөшүп алган, келишип алган жана мыйзамдуу мөөнөттөн тышкары сверхурочный жумуш болушу мүмкүн. 20 сааттан ашпаш керек, же болбосо күнүнө 4 сааттан ашпаш керек. Мына бул мөөнөттөр так биздин мыйзамдарыбыздын жогоруда айтып кеткенин 99-100 беренелеринде жакшы көрсөтүлгөн. Жана келишим түзүп атканда да тактап алышыбыз керек. Ал эмне, кайсыл саатта башталат жумушубуз, кайсы саатта бүтөт, жумуш берүүчү менен иштөөчүнүн ортосунда келишимде көрсөтүлүшү зарыл. Кээ бир учурда күндө эле 8 саат же болбосо күндө эле 7 саат иштебей турган кажет жок болот. Кээ бирде 2 саат, 3 саат. Мындай учурда ал иштөө сааттарын топтогон учурда болот. Мындай топтоо мүмкүн. Мыйзам муну кабыл алат жана мыйзамда да көрсөтүлгөн. Бирок бул топтоо учуру 1 жылдан ашпаш керек. Мисалы үчүн 1 айлык топтош керек. 1 айдын ичинде канча жумуш күнүн, 2 ай, 3 ай, ошентип отуруп 1 ай. Бирок 1 жылдан ашкан учурду топтоп аны кароого болбойт. Ошон үчүн 1 жылга чейинки мөөнөттө гана иштеген сааттарды топтоп, ошол жалпы мөөнөтү чыгыш керек. Аткара турган эмгектин талабына ылайык ушул нормага жатпай турган учурларда, ушул учурда дагы биздин өкмөттүн 185 2012 жыл 20 ноябрдагы токтомунда кайсы учурда кандай нормадан тышкары иштөөгө мүмкүн экендиги турган кесиптерди көрсөтүлгөн. Эми биз билебиз, баардык нерсе каттоого тийиш. Жумушка чыккан учурда биз сөзсүз түрдө жумушка келдик деп катталып, жана ушул жумуш мөөнөтү канча 8 саат иштелип бүттү деп катталышыбыз керек. Мындай нерселер биздин каттоо ведомствосунда ошол атайын же кадрлар бөлүмүнүн кызматкери болобу, же бухгалтер болобу, же атайын бир кызматкер болобу, ошол аркылуу табелде көрсөтүлүп жазылып турат. Бул каттоо сөзсүз бир жумушчу менен жумуш берүүчүнүн ортосундагы талаптардын бири. Сөзсүз түрдө табелге көрсөтүлүп, ошондон ошол табелден эсеп жүргүзүлөт. Ушундай тактоо бул эмгек берүүчүгө дагы, эмгектенүүчү кишиге дагы ылайык. Себеби жумуштун нормасына жараша, жумуштун иштеген саатына жараша маяна чектелет. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүн бизге өтө маанилүү эмгек мөөнөттөрү жөнүндө кеп курдук. Эми ушул эмгек маселелери тууралуу, эмгек маселелерин чечүүдөгү көйгөйлөр тууралуу дагы токтолуп кетели дейбиз. Бул көрсөтүүбүздүн уландысы болот. Эмкиде биз ушул эмгектен чыгуу мөөнөттөрү, талаптары жөнүндө айта кетмекчибиз. Анда эмесе ушул бүгүнкү көрсөтүүбүз аягына келди. Суроолоруңуздар же кандайдыр бир көйгөйлөрүңүздөр болсо, сиздер төмөндө көрсөтүлгөн номерлер аркылуу бизге кайрылсаңыздар болот. Биз сиздердин бизге байланышыңыздарды күтөбүз, дайыма жооп беребиз.